Келди. Ооба. Ага. Малайдын кулунун бошотуп койдуңар. Урматтуу туугандар, мына өзүңөр көрүп, 22 күндөн бери турат элек. Бир да адам басып келбей, мына бүгүн келишти өкмөттүн немелери, мүчөлөрү, бийликтин адамдары, туугандарыбыз, өзүбүздүн кулундар. Өзү азыр тургула. Биз менен сүйлөшкөн атайы Кыргыз мамлекет өкмөтүнүн вице премьер министри, өзүбүздүн кулунубуз Алдырака келди, Абдрахманов Маматалиев, МЧСтин министри Боронов келди, зам министр генерал Курсанов, генерал Асанов, генерал Өмүрзаков келди. Жолдоштор, азыр биз сөз бергенден кийин чурулдабай туруп тургула. Болгон бугуңарды, болгон сөзүңөрдү баардыгын айтып аласыздар. Биздин адреске сөздөрүңүздөрдүн баардыгы туура деп ойлойм. Мен ал үчүн кечирим сурайм. Мына 22 күн өтүп кетти деп айтып атасыздар. Биз тууган элбиз, ушул жердин балдарыбыз. Абдырахман Мадакимович дагы, мен дагы, башка өзүнүн эле жигиттер баардыгы. Баардыгын көтөрөбүз. Бул эң мен буга эч качан кайышпайбыз, эч качан капа болбойбуз. Аксакал дагы айтып өттү. Мына карындашым дагы жакшы сөз айтты, ачуу айткан менен абдан туура айтты. Мен баардыгын туура деп ойлойм. Элдин талабы деле туура деп ойлоймун. Себеби жөн жерден эми эч нерсе чыкпайт. Бирок бүгүнкү биздин келген мен максатыбызды айтып коеюн деп атам. Баягыдан бери жакшы сөздөр айтылды, рахмат айтып атасыздар, ага да ыраазыбыз. Анан кийин биз сиздердин кулундар болгондон кийин биздин бир эле күнөөбүз сиздердин алдыңыздарда азыр айтып коеюн, биз ошо бийликте отурганыбыз да. Эми кечирип коесуздар, бүгүнкү күндө биздин пешенеге ошону жазган экен, ошондой болуп атат. Бирок биздин оюбузда дагы ушул маселени бүгүнкү күндө тууралап чечип коелу деген маселе менен келдик. Бизди бирөө кубалаган жок, жана айтылгандай бизди бирөө зордогон жок. Барып чечип бергиле силер ушул немесиңер деп. Биз тууган катары келдик, биз тууганбыз баарыбыз. Кудай буюрса, бул да өтөт, бул күн да өтөт. Кудай буюрса, жакшылыгына чечилип кетет. Мен ишенимде турам. Ошондо эртең башка жерден да көрүшөбүз, көрүшүп жүрөбүз, тойлордон көрүшөбүз, учурашабыз. Биз эч жака мындай бири-бирибизди таштап кете турган эл эмеспиз, туурабы? Ошон үчүн биздин келген максатты айтып коеюн, биздин бир эле максат ушул маселени жакшы жагына чечиш. 22 күндөн бери аксакалдар, жаштар, мына апалар, карындаштар турат, кыйналып атасыздар, аны биз деле сезип турабыз. Бирок мына аксакалыбыз жакшы сөз айтты. Биз бүгүн силерге монтип чечип беребиз деп сөз бергенге биздин акыбыз жок, аны биз чече албайбыз, аны баарын түшүнүп турасыңар. Ошон үчүн биз колдон келсе жардам берели деп келгенбиз. Ушуну чогуу отуруп ушул жерден кеңешели сиздер менен. Кандай кылсак туура болот? Биз ошол максат менен келдик, ошону туура түшүнүңүздөр. Ошол эле, башка неме жок. Рахмат бардыңыздарга. Азыр Курсан Асановго берем сөздү. Ассалому алейкум, урматтуу ылайыктуу туугандар, ушул жерде турган энелер, баардыгыңыздар. Баардыгы ачык, ачуу сырлар айтылды, ачуу сөздөр айтылды дегендей, биз силердин балдарыңыздар, улдарыңыз болгондон кийин бул айтылган баардык сын пикирлер бизге ишенимде билебиз. Билебиз, кабыргаңар кайшып турат. Оор күндөрдө турасыңар. Билебиз, ушул жерде турган мына жогоруда турган инилерим дагы, алдымда турган, бизди карап турган биздин достор дагы ушул жерде. Кыргыз элибиздин караңгы түн түшкөндө, кыргыз элибизге баарына ушундай атуулдар чыныгы керек болгондо, ушу балдардын эмгегиңер зор. Бир дагы нерсе, бир дагы тамчы кан дагы эч нерсеге арзыбайт. Эң туруктуулук менен тынчтыкка жетпейт, абам айткандай. Баардыгыңардын башыңарга ушундай иш келип калат окшойт. Ушуну этият кылып, азыр эми мына бул адамдардын айтканына эч буну ушудан сабак алгыла. Буга капа болуш жок. Силерди өзүбүз деп, өзүбүздүн балдар деп силерге айтып атат. Күйүп пышып биздин сөзүбүз эч жерге жетпеди, ушуларга жетсе керек деп айтып атат. Мындан туура түшүнүп, туура жыйынтык чыгаргыла. Анан эми мына Курсант иним сени дагы айтып атат. Сен дагы ошол Акмат ана бул камчылар менен бир катарда телевизордон көрүп сүйүнүп жүргөнбүз. Кан кечип жүрдүңөр. Туурабы? Эми силердин чындыгында силердин колуңардан келбейт. Оны баардыгы өзүңөр деле айтасыңар, өзүңөр деле билесиңер. Биз деле билебиз. Баардык эл, ушул жерде тургандын баардыгы билет. Эми бул жерде ошо акыйкатсыздык болуп атканына гана эл кыжаалат болуп атат. Себеп, мисалы үчүн, эми Батукаевди айтып кетти. Батукаев эмес, эми мына бул эле Иса Өмүркулов азыр эми үй мүлкүн алып, анан 8 жылга сурап атат прокурор дейт. Үйүндө туруп эле сураса болот экен го, сурап атат. Онун үчүн жанына, Акматтын жанына туруп койду, ушул адамдар ушул жерде турбайт, чыкпайт. А бул жакшы иш кылып атыптыр дейт дагы, эл майли, сурасын дейт, соттун чечимин күтөлү дейт. Мына бияка келип айтып коюңуз. Азыр эле сүйлөгөн Манас ака, ошонун колу. Менин өзүмдүн эжелерим, ошолордун фамилиялары, ушул жерде күндөп түндөп жаткандардын фамилиялары. Паспортторун көрсөттүк биз. Ошол күнү НТС келгенде НТСтен бери көрсөткөнбүз. Баардыгы маалым болду. Мына жерден, паспорт столдон формалардын баардыгын бул жерге алып барып туруп, эки адамды отургузуп, ошол жерде кол топтогонсуңар. Бул биринчиси. Экинчиси, Правда совхозу илгерки атам иштеген. Мен ал жерде баардыгын билем. Ошол жердегилерди ким ким фамилиясын карап туруп, мына жерге келгенде салыштырдым. Эч кимиси кол койбоптур. Силер айтып атасыңар, айыл өкмөткө мен дайындаган. Мына айыл өкмөт өзү айтты, мен көргөн жокмун ал кайрылууну деп. Ал жерде жазганыңар эл кыйналып атат деп. Акматтын кыйналганын эмне үчүн көзүңөр көрбөйт? Сиз айтасыз, сен дагы айтып атасыңар, барыңар. Артисбай ака, сиз айтып атасыз сабырдуулук деп. Сабырдуулук 7 айга алып келди. Сабырдуулук Акматбекти төрт жолу кескиледи. Дагы кандай сабырдуулук керек? Силердин эч жериңер кесилбесин деп атам. Мен жооп берип коеюн. Урматтуу карындашым, тууган адам болобуз. Мындай кылайлык. Биринчиден, мына мен үч жерге барып келдим, жакшы эсиме салып койдум. Таласка барып, ошол жерде да кырдаал кырчып турганда, ушинтип барып, араңарга барып, сүйлөшүп отуруп, түшүндүргөнмүн, эл тараган. Баткенге бардык. Кийин Баткенде да кырдаал оор болуп турганда барып, алар айтты. 15 мүнөттө, жарым саатта ушу Баткендин губернатору иштен алып салып туруп, ордуна Айбалаевди алып келгиле деп. Аларга да түшүндүргөнмүн. Бул бир топтун мындай басымы менен губернаторду алмаштыра албайбыз. Бирок силердин айткан мына сурооңузду мен сөзсүз ал жака алып барып жеткизем. Өкмөт башчысына, жетекчилерге жеткизем. Бирок анан кийин баардыгы мыйзам негизинде болуш керек деп ал жерден да түшүнүп, ал жерден кеткенбиз. Мен эч ким барымтага алган эмес, карындашым. Барымтага мен 99-жылы элибизди коргойм деп барып, мазакеттерге барымта болгом мен аким болуп. 19 күн жатып чыккам өлүм менен өмүрдүн ортосунда. Мындан оор кырдаалдарда болуп келгенмин. Азыр элиме да келдим мен. Элиме, өзүмдүн элиме, өзүмдүн туулуп өскөн жериме келип, колдон келсе ушундай бир оор мындай кырдаал курчуп турганда келип туруп, бир жолун издейлик. Жакшылык менен ушуну чечели деп келдик. Ушуну айтып коеюн дедим. Силерге кыйкыргандар биринчи жазасыңар, кыйкырбай жакшы сүйлөшүңөр. Ака, Туугандар, мен силерге бир кайрылуу кылып коеюн. Мына биз ушул күндү бийлик өкүлдөрүнөн күтүп атканбыз. Качан келет экен деп. Мына келди. Бул жерде бийлик эгер бизге муш келсе, мына эл турат мушка даяр. Азыр бийлик өкүлдөрү айтып атат, сүйлөшөлү, чечиле турган нерсе деп. Значит, сүйлөшөлү да, туугандар. Бул жерден жана талай жашатка тукумдан чыгарбай туралы. Бизге биринчи максат Ахмат акабизди чыгарып алыш. А бийлик менен талкалашып, мушташып биздин милдет эмес, туугандар. Дагы бир нерсени эскертип коеюн. Мына азыр кырдаал аябай курчуп баратат. Өзүңөр көрүп атасыңар. Бийлик өкүлдөрү ойлонуш керек. Ушул кырдаалдын аркасында мына ушул кырдаал эки революция болду. Ушул күчөп отуруп, үчүнчүгө алып баратат. Ортодогу кандайдыр бир күчтөр алайды курал катары колдонуп, переворотко барганга түртүшү мүмкүн. Бизге андай максаттын кереги жок. Бизге Акмат акабиздин ушул жерге ден соолугуна байланыштуу үй камагынабы же кандай бир эмеде чыгарганын биз талап кылабыз, туугандар. Бул жерден башка нерсени чыгарбагыла. Туура, рахмат сиздерге. Сүйлөшөбүз деп келипсиздер. Бизде илгертен кыргызда аксакалдар чечкен. Артисбек ака ушул элим жамандыкка барбасын, кагылышпасын деп ынтымакка чакырып атат. Артисбек ака туура айтып атат. Туугандар, туура ойлоңуздар. Сүйлөшөлү. Эгер болбосо, биз айтып атам го, алайлык, туугандар, муш болсо, мушка даярбыз деп. Биз даярбыз. Бирок биринчи сүйлөшөлү. Элчиге өлүм жок дейт. Өзүбүздүн акалар ушу кыргыз элине кызмат кылып, элге баралы, түшүндүрүү иретин айталы деп жакшы түшүндүрүп атышат. Угалы, туугандар. Мен ушу кишилердин сүйлөшөлү деген жолун мен колдойт элем. Сүйлөшөлү, болбосо, биз башка чараларга барабыз, туугандар. Котуге, котуге. Жүрүңөр. Баардыгы шарап. Болду. Так, фото. Эгер Мордон айтып, мен колуман келсе, мен чечип коюп берем. Чечип, эгер өкмөт чече ала турган болсо, ошо өкмөттүн токтомун, чечимин чыгарып коюп анан керек элек. Бул ошол Жоомарт Кайпыш менен да мен күндө сүйлөшүп атам. Күндө мындай кишилер сурап, кандай болуп атат, эмне болуп атат депчи. Чынында суд чечет, өзүңөр жакшы билесиңер. Бирок сотко мында убедить этип, айтып, акыркы операциясын көрдүк, интернеттен көрдүк баарын. Анан мен дагы немеден чакыртып алдым, Минздравка атай жазып, бергиле заключениесин депчи, аны да алдырып алдым. Министр, замминистрин чакыртып туруп, силер айттыңар. Сөзсүз мына айтып атат, сабыр. Сабыр айтып атат, ушу лечение сөзсүз керек деп атат. Лечение керек деп атат. Каерде лечение? Ал жерде кыла албайбыз деп атат. Кылбаса, кайсы жакка өтүш керек? Кайсы жерде лечение кылайын? Эмне кылайын? Ошону сотко айткан. Алар деле айтат, биз чечпейбиз. Силер чечпесеңер, сотко айткан. Сот чечсин деген болсо. Заключениелерди бергиле. Болбосо, дагы бир комиссия түзөлү. Керек болсо. Бирок комиссия бар экен, жанагы Сабыр өзү жетекчи болуп, 6-7 киши болгон кагаз бар экен. Ошону карагыла деп, анан мына сотко берилген. Алар бербей жатып, карасын. Карап, анан жанагы городской соттун менен немеси бар, сотко туурабы, жанагы шарт сөздөр. Ошонун баарын жыйнап бергиле. Жолду ачып, жакшы басса, эл каттай баштасын. Биз келип айтайлык, мына ошол жол тоскондордун үнү жетти бардык жерге. Дүйнө жүзүнө жетти үнүңөр, айт. Бул бийликтегилерге эле эмес, мына 22 күнүн ичинде өзүңөр айткандай, бүт баардык Европада деле, башка жерде эле тегеретип атат. Күндү болгон окуяны чыгарып атат жана кабарлар кези. Андан башкаларын өтүп атат. Баарды көрүп бүттү, жетип бүттү. Соту деле, прокуратурасы деле, өкмөт деле, парламент деле баары көрүп бүттү. Абдрахман мүмкүн ошол аудиенция жанагы немеге, президентке киргизишке жардам бересиң да, туурабы? Буяктан барган кишилер биринчи мүмкүн Оторбаевка киргизет, анан кийин мүмкүн Оторбаев менен кошо кириши мүмкүн президентке. Анан ошол жерден Оторбаевдин мага караганда мүмкүнчүлүгү чоңураак. Анан ошол жерден барып, эгер жолугушуп калса, мына Алайдан барган кишилер оозеки биринчи түшүндүрүп, жакшы айтып, мына элдин талабы мынандай жазылган, элдин суранычы деп аны кагазды бериш керек да. Анан жөн эле азыр эртең Абдрахман Мурат өкмөткө келет. Эми мен мына мыналар жазсын, кол коюп берсин, аткарабыз деп. Мына тууган катары айтайын. Аткарабыз деп кол коюп берген. Айтайын. Эгер мына, эгер Жол ачылса, жеңил болот эле, барып сүйлөшкөнгөчү жеңил болот эле бизге дагы. Мына эч ким жок болду эми деп. Ооба. Туурабы, туура эмес, курсат айтчы. Силерге жеңил. Кайра кайра келип. Эми мына өзүбүз турганда айтып атам мен, мына өзүбүз турганда, урмат, жеңил болот эле ошондочу. Мына ачык турат эми, мына эл укту, биз бардык, ушунча кылкылдаган эл турган экен, мындай сөз болду, мындай сөз болду, тигиндей болду, азыр аба болду, ушундай болду. Анан эми эл, мына эл түшүндү, кырдаалды, жалпы Кыргызстандын кырдаалын ойлоду, башканы ойлоду эми деп туруп айтканга тилибиз узунураак болот эле, сөзүбүз чоңураак болот эле. Ноябрда ачып бердик. Сен келип ачып кеттиң деп бала. Мен ачып кеткенге мага кереги жок анан. Бизди эл айтып атат, айтып атат. Алайлыктар жол тоздукта туруп эле таркап кетип атат. Бүгүн болбосо эртең деп атам мен келип бүгүн ачып кетип аткандар бар. Эми аба, сиз мени коюп туруңуз, мен сизди жакшы тааныйм. Сиз да менин атамды тааныйсыз, жакшы билесиз. Билем. Билесиз. Анда мындай бизге бакырышпай, неметпейли, кыйкырышпай сүйлөйлү. Мен сизди сыйлайм, урматтайм. Мындай кылайлы. Мен бүгүн ачып кетейин деп батыр болоюн деген жерим жок. Мен оюмду айтып. Ошого келдиңер да. Мен кызыл экен. Биз ача албайбыз. Угуп атабыз. Мен эми айтып атам деп. Бүгүн болбосо, мына бүгүн бир-эки күнгө мына ойлонуп көргүлө да, сүйлөшүп көргүлө. Аягында плюс минус урмат неме? Уксаң эми мындай кыздар ачуу калтырып атат эми. Болбосо ушул кыздар качан мага ушинтип сүйлөйт эле болбосо. Бизге катып же абам катып мага катып айтат эле болбосо. Мындай бул ойлоно турган сөз. Биз жөн эле маалымат иретинде айтып атам. Айыл өкмөтүн коргоп аткан жокпуз. Маалымат иретинде айтып атам. Мен өкмөттү же башканы коргоп аткан жерим жок. Мен мени бирөө бар, тиги неме, мен өзүбүз келдик деп атам дагы. Рахмат. Эми мына айтып атабыз биз. Негизи канчалык тезирээк ушул иш чечилсе, канчалык тезирээк аягына чыкса, жакшы болот эле элге дагы. Мына эл тосуп турганыңар, ары өткөн, бери өткөн, мунун баары жакшы эмес. Кайра-кайра айтып атпайлыкпы. Ошондуктан эртең менен эле ушула деп атабыз. Мына бүгүн макул болушту бул жерде, мына Урмат, Керим башка жерде отурган адамдар, эки адамды тактайбыз деди. Эртең биринчи рейс менен барса, мен эртең эле өкмөт башчысына киргизейин. Ошол жерде чогуу дагы сүйлөшөйлү. Ал кишилер сүйлөшөйлү, мындан ары ишти алдыга жылдырайлы деген ал кишинин дагы мындай ою бар. Ою бар, ошого макул болуп турат, жардам берейин деп турат. Ал киши делечи. Ушундай кырдаалдан жакшынакай чыгып кетейин деген. Ушундай чечимге келдик. Бүгүн азыр ушундай чечим келип сүйлөшүп чыктык. Анда мына эртең менен Керим, Мурбат, бүгүн тактап туруп ушу эки-үч кишини жибересиздер, рейсин айтып коесуңар. Биз ал жерден неметип тосуп алып, премьер-министрге мен жеке өзүм алып кирем. Кошо кирип чыгам. Азырынча жетишкен неме ушул. Рахмат. Ошо барган адамдардын коопсуздугуна жооп бере аласызбы? Барган адамдардын коопсуздугуна жооп бере аласызбы? Эми алдыр. Болду. Всё. Деген. Каалайсыз.